Бир күнү акылман карыя шаар дарбазасынын жанында отурган. Ага бир жолоочу келип, мындай деп сурады: «Бул шаарда кандай адамдар жашашат?» Карыя ага каршы суроо узатты: «Сен келген шаарда кандай адамдар жашачу?» Жолоочу жооп берди: «А, ал жакта абдан жаман адамдар эле». Карыя жообун кыска айтты: «Демек, бул жактан да ошондой адамдарды табасың». Бир аз убакыт өткөн соң, башка бир жолоочу келип, ошол эле суроону берди: «Бул шаарда кандай адамдар жашашат?» Карыя кайра сурады: «Сенин шаарыңда кандай адамдар жашачу?» Экинчи жолоочу жылмайып жооп берди: «Алар абдан жакшы, боорукер, меймандос адамдар болчу, ар дайым жардам берүүгө даяр эле». Карыя жылмая жооп кайтарды: «Демек, бул жерден да ошондой жакшы адамдарды табасың». Бул окуя эмнени көрсөтөт? Биз дүйнөнү кандай көрүп жатсак, ал өзүбүздүн ички дүйнөбүздүн күзгүсү. Айлана чөйрөбүздү кандай кабыл аларыбыз жүрөгүбүздө эмне бар экенине байланыштуу.